Ассалому алейкум, урматтуу жалпы кыргызстандыктар жана айрыкча Ош шаарындагы биздин бир туугандар. Мына, алыш күрөш комплекси спорттук, андан кийин Бакай, анан мына жака келгенде Талант Эйр Тикет авиакассасы, кайсы жака багыт болсо дагы. Анан могул жерде бир жакшы жаңылык, туугандар. Биз азыр ушул Атлант деген ОсОО бар. Бул мына бүт разрешение, свидетельство, разрешение лерин алып койдук. Азыр сүйүнүчтүү кабар десек болот. Жаштарды негизи буюрса, мына Япониянын немеси бар, разрешение сы бар, Японияга жумушка жөнөтөбүз. Бул көп жылдан бери иштеп келаткан Атлант деген ушул юстициядан өткөн. Кечээ жакында бир жигит менен сүйлөштүм. Ал жигит айтты, негизи ушул ишеничтүү экен, барып иштеп келдим Туркияга барып дейт. Анан Стамбулга дагы, Анкарага ушул жумуштар берилет. Бул жерде кепилдик берилет сөзсүз. Ушул документтер аркылуу кетсеңиздер, эч качан адашпайсыздар, күйбөйсүздөр. Мына, свидетельство лору, разрешение лер, бүт бар жогун чыгарып келдик. Андыктан ушул Масалиев 32 дарегине келип, кенен маалымат алсаңыздар болот. Айлык 250 доллардан баштап 1000 долларга чейин айлык. Андыктан кенен маалымат алам десеңиздер, ушул жерде турган номерлерге келип кайрылып алсаңыздар болот, кайрылсаңыздар. Биз дагы ушу комментарийге астына жазып коебуз. Могул номерлерге кайрылып, Ош шаарындагы туугандар, баарыңыздар Масалиев 32 проспектисине келип кайрылсаңыздар болот. Талант Эйр Тикет, билеттер эң арзан баада. Анан сыртка чыгып иштей тургандар болсо, могул жерде загран паспорт, свидетельство, ушул туулгандыгы тууралуу күбөлүк, аттестат, справка, мындай судимость жокпу деген МВД дан. Бишкекте Алматинка Салиевада, Ошто да тактайбыз. Анан ушул туулган тууралуу, место жительства, могул жерде справка, состав семьи, сүрөт 5-6 2-3лүк, 5-6 размерин өлчөмүндөгү, ак фондо, кара ак фондо, анан фото түз 10-15 бир штук. Регистрация 500 сом, документтерди которгонго 1000 сом төлөнөт экен. Бул ушул элге кичине болсо дагы пайда келтирели деген жакшы ниет, жакшы тилек менен мына ушул жумушту дагы колго алып атабыз. Андан сырткары жакында өтө чоң чоң мамлекеттерге иш менен камсыздоо үчүн ушул Атлант Кейжи менен биргеликте кенен тартынбай барсаңыздар болот. Бизде ушул Талант Эйр Тикет буюрса компаниясы десек да болот, азырынча авиакасса. Ушу менен кызматташсаңыздар, мына сертификаттары бар, документтери бар, барып иштеп келгендер өтө көп. Ошол иштеп келгендерден дагы буюрса маалыматтарды алып чыгарып турам. Инстаграм, анан Фейсбук, Ютуб каналым бар өзүмдүн, Талант Анарбаев деген. Катталып койсоңуздар, пайдалуу маалыматтарды алып турасыздар. Сиздердин кызматта, мына номер менен байланышып, жазып алыңыздар.